Белгилүү актер Марат Жантилиевди оор акыбалда экенине карабай оорукана кабыл албай койгонун кесиптештери айтып чыгышты. Бул тууралуу актер Улан Өмүралиев жазып чыкты. Оор абалда спецполиклиникага барсак албай коронавирустан анализ керек дешти. Эмне деген айвандык. Элмирбекте деле ушинтип койбодуңар беле. Эми эл артисттер, эмгек сиңирген артисттер ошол жерге тиркелген да. Ушунча эмне кыйнадыңар? Аягында чүй больницага кечигип барып калдык. Гиппократка берген ант кана. Мен түшүнөм, карантиндебиз. Ал эми коронавирустан анализ бир суткада даяр болот. Эми минтип аябай кыйналып турган артистке жардам берип койсо болот беле. Депутат же министр болсо эшигиңерди кантип ачканыңарды билбей калмаксыңар. Айла жок. Жөнөкөйлүгүнөн улам, кичип пейил, эч жамандык кылбай кеттиң. Маңдайыңызга жазган ушундай экен. Медиктерди да түшүнөбүз. Аларга да оор. Бирок минтип жардам берип койсо болмок деген бойдон кала бердик, дейт Өмүралиев. Эске сала кетсек, Бопуш деген ат менен таанымал болгон белгилүү актер Марат Жантилиев кечээ 59 жашында дүйнөдөн кайткан.